Күнү клиент келет, бири акчасын берип кетет, бири бербей кетет. Мени бу да бала чака багат деп эч ким ойлобо. Nima deysan? Ha? Qanaqa so'yoq? Ey, oyoq qo'lini bayla. Bayladingmi? Ha, endi kallasini ol. Olib tasha kallasini. Nimaga? Ha? Ko'zi katta ekan. Ey, qanaqa ko'zi katta bo'ladi? E, ko'zi katta bo'lsa, ikkita qo'lingni ko'ziga tiqib ol. Ha, nima bo'ldi? Ko'zi kichkinayib ketdimi? Ha, kichkina uka, ha. Nima bo'ldimi? Bo'yi baland ekan. Pichoqni qorniga tiq. Nima bo'ldi? O'ldimi? Ha, o'laddi uka, men o'rgatyapman, o'laddi, ha. Qolganlar hammasini so'yib tasha. Ha, bo'pti uka. Звон qilavermagin. Ha, давай. E? Ha, jigar. Jigar emas, tunar. Ha, bizga jigarda uka. Эми ар ким ар кыл айтат экен, ака. Силер жигер дейт экенсиңер. Ha. Кыргыздар тунар дейт экен. Орустар тувар дейт экен. Ha, молодец. Ha, zo'r bola ekansan, Omad aka. Молодец. Yaxshi bola ekansan. Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat uka. Sen menga yoqib qolding. Я коюң, ака, менин аялым бар. E, unaqa emas, kallang bormi, ha? Aka ukachilikka deyapman. Ha, shunaqa. Ha, uka, xijolat bo'lma. Uka, o'tiramizmi? Yotamiz. Ha, молодец. Olib qochding, uka, молодец. Ha, zo'r bola ekansan, Omad aka. Keling, aka. Ha, yaxshi bola. Ha, zo'r. Dumboqqina yaxshi bola ekansan, Omad aka. Ha? Bunday uka? Bunday? Ha? O. Ha, so'yishga yarab qolibsan, uka. Коюң, ака. Ha, qassobman-da, uka. Ha. Ha, haligi ko'zlaring ham bo'zakka o'xshab turibdi, shunga. Sal yoqimtoy ko'rinyapsan, uka. Эмнеге окшосун, ошо окшоштуруң, ака, пулумду берсеңиз болду да. Ha, pulni olasan-da, uka, nima xijolat bo'lasan? Эми Ha. эми толугураак болгон жакшы да, ака. Ha. Эркек киши толугураак болгон жакшы. Ha, молодец, молодец, молодец. Ha. Өткөндө бирөө арбак бир врачка келип калды эле. Ha. Тамашалап коюп, эмне врачка, эмне арыктап кеткенсиң десем, өзүнчө кыйын болуп, «Хороший петух жирным не бывает», дейт. Ha. Деди эле, мен жайлап койдум аркасынан. «Э, врачка, лучше жирным, чем быть петухом», деп койдум. Молодец, молодец, молодец. Yaxshi aytibsan, zo'r aytibsan, lekin tushunmadim, uka. Uka, olamiz. Olamiz, aka. Olamiz, uka. Nimani olamiz? Любойун алабыз. Barakalla. Каягынан баштайын? Qayog'i senga удобный, uka? Любой жер, ака. Olaver, uka. Доппуну алың, анан алалы, ака. Kechirasan, uka, kechirasan. Xayoldan ketib qolibmiz, uka, kechirasan. Tomosha ko'ring, Ha, aka. ha, ol, uka. Olib tasha, uka. Ака, башка ягынан баштайт окшойбуз. Nimaga, uka, bo'lmadimi? Ака, башта эч ким жок го. Ама эч ким жок дедим, эч бала жок го башта. E, uka, qara, mana sochni olib tasha, uka, sochni. Ака, бул чач эмес, бул бош. Bosh ekan, bilaman, uka. E, ha? Э, бул башка өмүрү чач эмес, бир түк чыккан өзү бир. E, uka, unaqa qilib odamni xijolat qilmagin, uka. E, men ataylabdan keldim, e. Ака, мына жалтырап эч бала жок, ноокаттын перевалындай эле турат, жалтылдап эле, мына эч бала жок. E, uka, men o'rtoqlarim, men ataylabdan bu yerga keldim, e, uka. O'rtoqlarimga qayerdasan desam, men sartaroshxonadan chiqib kelyapman, sartaroshxonaga boruvdim deb mana shunday qildi odamni. Ular ham bitta ko'rsin, uka, meni sartaroshxonadan chiqib kelayotganim, uka. A, uka, olgin, uka. Каяктан чыгып келатканым бул? Sartaroshxonadan. Mana sartaroshxonami? Ака, сиз антип элди бөлбөң. Биз орус, тажик, күрт, кыргыз, өзбек баарыбыз эле бир ашканага киребиз ал. Yo'q, qayoqqa kirishsang, ana yoqqa kirishaveri. Mana bu sartaroshxonami deyapman. Aka, oshxona emas bu yer. Yo'q. Bu yer chashtaroshxona. Ashuni aytyapman-da, uka, bizda sartaroshxona deydi. Kallang bormi, uka? Olgin, uka. Өзүңүзчө мен ошол менен алам ака, алгын десе мен ham келип алып да буга. Ol, uka, tarab tarab olaver, uka. Aka, hech balo yo'q, erkakcha muna. Uka, bilaman Aka, sen. Muna hech balo yo'q, aka. Muna doruvuzdan ham siydan ekan go bu bosh. Uka, ukajonim, menga qara, uka. Istasang, shu boshimdan sochni olib berasan. Sochlaringdan mo'yningga marjon taqib qo'yaman. Молодец, uka. Ol, uka. Ana tiling, aka, hech balo, o'zimni kallangizni olaymi, hech balo yo'q, aka. Qara, uka, iltimos, uka, yaxshilab qara, uka. Ha, Aka, it bilan izlasang chiqmaydi bu yerdan chach. Qidir, uka, qidir. Aka, qidirganga qo'l bo'sh emas, ishlashim kerakmi? Yaxshilab qara, uka, bormi, uka? Yo'q, aka, turib turing. Ha? Buni bilan qarab ko'raylik, aka. Nima bilan qidiryapsan, uka? Bu lupa bilan, aka. Ko'zingdan ham katta, uka. Mana. Bormi, uka? Hey, Ha, mana, ha. mana, aka. Bormi? Bitta. Va joningdan bitta. O ham chach emas, tuk ekan, sari tuk. Tuk. Ha, Uka, ashuni bo'lsa ham rasmga olib bergin, uka. Suratga tortib qo'y. Ha. Aka, bu chiqmaydi suratga. Nimaga? Ha, menikini tortib olib, ko'rgazib qo'yasiz keyin do'stlaringizga. Menikini? Chachimni Ha, aslo degin, uka. Ha. Aka, buni qirqqanga bo'lmaydi. Nimaga? Buni qazib o'yla olmasang bu. Uka. Olingchi. Ha. Bunda turli. E, Aka. Oh, nima balo qilding, uka? Oh. Bitta. Bo'ldimi, uka? Bo'ldi. Qani? Oh. Oh. Ha. Oh. Oh, yengil bo'lib qoldim, e? Oh. Juda otdingmi la? Ha. Ha, sen bir chachqa judasang, mergandikini o'xshasang, pittab ketsang kerak, canım. Zo'r bo'lib qoldi, uka. Молодец, uka, rahmat, uka. Oho. Eh, Ha, chachlarni shipiraveraymi? Olib tasha, uka, mana ularni. Yur, uka, boshimni yuvib qo'ygin. Nega? Qichishtiryapti-da. Ya sizniki qichtirmaydi, aka, sizniki ochishtirishi mumkin. Mashina bo'lsang, yuvib qo'y, uka. Sendan nima ketyapti endi, uka? Ya pulim bersangiz yuvib Ha, qo'y. Ya, bo'ldi. beraman-da, uka, nima Ya qichirib. sizning boshingizga bir cho'mich emas, sizning boshingizga bir qoshiq suv ketadi. Ha, bilasan ekan, uka, yur, uka. Ha, yuvib berib qo'y. Mashina qilgin, uka, zo'r qilgin, uka. Qo'y qirqib yuraverib, qo'l ustida ishlab yurib, ko'nib qoladi ekanda. Ko'chaga chiqsam ham qaychi ko'tarib olib yuraman. Keyin ayla ketib chashtarash ochib oldim shu qo'ldan oyidan. Uxtayotgandan mushtlatda jonivor ko'nib qolib turishi. Ha, meni qo'lim bundaydan kelinim foydalanadi ekan do'ngiz. Men uxtab qolsam aqirim balasin beshikka o'ylab turib, jipni baylab turib, jipni bir uchun baylab qo'yotgan men termetib yotaverar ekan. Al o'zi serial ko'rib o'tirayotgan nar joqda. Ya kim qaysini ish qilsa, o'shani meni o'rib qo'y. Buni taksilarni o'rish yomon ekan, bechara. Buni Bishkekka qattan taksilar qalati o'rib bo'lib qolibdir. Ya bular suylashganda so'zini oyog'ina cheyin chiqib suylashmaydi ekan. Mashinani kapotida jo'lanib suylashib turishlar, so'zini jarımına kelganda birin biri tashlab otdilar. Elirme teginimi dedilar. Bishkek, Bishkek bir odam, Bishkek bir odam dedilar, joq bosib ketib qoladi ekan. Qo'shinam Bishkekka qatnaydi. Tushunda qiyqiradi ekan, Bishkek deb tushunda. Uxtayotib tushunda Bishkek, Bishkek bir odam, Bishkek desa, ayol iyinidan tap-tap to'lib qoldik, uxtayver, to'lib qoldik deytmish anasi. Chachlarini qirqtirishadi. Buni O'shni nurchilar but manga qisqartib ketadi, chachlari manga jasadadi. Jana Samara Sabirova degandiki 30 ming olib ketdi qarzi. O'shani chachi pastdan men jasayman. Только manga jasatadi. Ha? Chachinda otam, aka. Sha boshqaga aylantirib biznikilar. Ha, ta. To'ydan kelib ele berem desa, yo'q o'sha bo'yicha kidala. Bola chaqa vaqt bu dili, munin dili ovqati bor deshmaydi ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, bo'shmi? Бош турсам керек ушул жерде. Көрүп туруп бошпу дейт. Чачты алабызбы, ака? Чачты аласың, андан башты ала белең. Чачты алабызбы? Эмне кыласың өзү сен? Кандай болот экен, сурап койгон. Мен эми сурап. Я, ака, биз акчасын берсе, любой нерсени алабыз. Чач, каш, кирпик, мурут, сакал. Полный алабыз, ака. Я, бул чач агарып кетиптир го, брат. Чач агарып кетиптир. Ойлоно берсең, агарат да. Мен саясатчымын. А, саясатчысызбы? А, элдин тагдыры жөнүндө ойлоном. Сенин келечегиң жөнүндө ойлоном. Анан бул ойлонгондо, ушул напряжение болгондо, мындай башта чачтар агарып кетет да. А вот ойлонбогон баштардын чачы агарбайт, ол капкара боюнча жүрө берет. Менимче, значит, ошо баш жакшы дегендердин чачы агарат деп турасыз да? А, көп иштеп ойлонгондордуку агарат да. Силер аябай иштесеңер, ушинтип жашабайт элек го. Мындай да, менин оюмча, мындай болуш керек, аксакал. Ушу мээси анча мынчага мээси иштебегендердин чачы бат агарат болуш керек деп ойлойм. Эмнеге? Себеби болор болбос бир эле эми ойлонуп отура берет экен, кыра баш жетпей, ушуну эмне кылсам болот деп отура берип. Ошо агарып кете дейм да. Ойлонуш үчүн баш чоң болуш керек да. Мына баш чоң болсо, жакшы ойлонот да. Көздүн чоң болушу шарт эмес, ука. Э, көзү менен көрбөсө, атасынын башын ойлонобу аны? Бир белени көрүп анан ойлонот да, көрбөй эле туруп ойлоно берет бир белени. Э, Сен саясат түшүнбөйсүң, ука, кой. Саясатчымын дең, ака. Зеригип кетет экенсиң жалгыз отуруп. А менин убактым көп, саясатчынын убактысы көп болот. Саясатчы болсоңуз жакшы экен. Мына орустар менен Турция эмне болуп атат, ака? Экөөнөн тең кетти. Наркылардан да кетти, булардан да кетти. Эми түрктөр эми кызык экен эй. Орустардын самолету ушинтип кирип, ушинтип чыгып кетиптир да эми. Ушу киргенде эле алып ташташ керек да эми. 10 секундта кирип, 10 секундта чыгып кетет экен да. Э, мына биз, мисалы үчүн, биз Кыргызстанга мынандай кирип чыкмак турсун, мынягынан мыняк карап өтүп кетсе хам унчукпайбыз, мыяктан мыняк карап өтүп кетсе хам унчукпай эле отурабыз. Мындай кенен болуш керек да саясаттачы адам. Атпай эле дейсизби, э? Ооба. Э, аксакал. Сиз атканды айтасыз да. Мен былтыр Бишкектен келатсам, чычкандын ичинде кыштын күнү. Машиналарды токтотуп коюп, пушка менен бир тоо жакты атып атыптыр. Эмнеге? Мөңгүнү атып түшүрөбүз деп. А, көчкү түшүрөт. Көчкү түшүрөбүз деп. Ооба, болот. Э, 5 саат турдук. Анан? Раза килейген, эч жака былк этпей турган мөңгүгө тийгизе албай койду биздикилер. Учуп жүргөн самолетко каяктан тийгизет? А мөңгү жөн жатпастан атканда мынтип ыйлай койсо керек да. Билбейм, биздикилер ошо атпаган ат мурда эле атып көргөн эмес, баягы чоңолайда келип бомбалап бомбалап кетип калды, унчукпай эле кала берди го. А, жакшы кылып. Ошону айттым да, анан мөңгүнү ата албагандан кийин биздики самолетту кайгызга атмак элек деп атпаймынбы. А, жакшы экен саясатчы болсоңуз. Биз эми, ака, ушу чач алабыз, бала бакыра агабыз. Неме, Кумтөр эмне болуп атат, ака? 250 тонна алтын алып кетти дейт бирөөсү, бирөөсү 300 тонна дейт. Калп. Жалганбы? Кыпкызыл калп. А? Канча алып кеткенин эч ким билбейт. Эмнеге эч ким билбейт? Тартпай эле бергенбиз да, каяктан билесиң? Эми таразага тартпай эле берип атасыңарбы? Тараза жок болсо, эмне менен тартасың? Чама чама дит дит кылып алып кете бер. Ака, сизге чамалап чаңгалдап берди, сизге мына алайчы сүзмөсүбү? Кызык го. Э, мага айтсаңар, ака, килолоп болсо эми тартат болчумун, 1 килодон болсо эми эсептеп берет элем ошону. Көкө, башым оорутпай, чач салгын тезирээк. Э, ызы чуу болуп аттан, алтындын баары кетип калды деп. Э, сага эмне ызы чуу болсо? Сен чачыңды ал. Саясат түшүнбөгөндөн аралашпа. Саясатты саясатчылар жасайт. Чач алгыч чач алат. Э? Бол, тез ал чачты. Майли. Өткөндө түрмөдөгүлөрдү эмне качырып атты ака? Ал саясатка кирбесе керек. Ал террористтер. Жок, террорист экенин билбей туруп атып коюшту аны. Сурабайбы? Э, колунда аш бычак болсо, террорист да. А, менин катырмам террорист экен да. Постоянно аш бычак түшпөйт колунан. Бол, эй, алчы чачты, башты оорутпай. Болду, ака. Саясатты түшүнбөгөн адам менен сүйлөшүш жаман кыйын. Эми сурап койсо болбойбу ошон бир нерсени? Эми жөн эле сурап коюм, жөн эле жооп берип коюңуз ошого. Кайра жиниңиз келет экен да. Бизге эми керек үчүн сурап атабыз да. Керек болсо атам башынан сурайм мен. Э, чачып алган жерде эми кызык окуя болот. Э, баягынын бирөөсү келиптир. О, такси моторист деген бир Казымжан деген түрк досум бар. Досум кулактын ичине түк ашка түшүнү күйгүзүп бер дегенинен, же мурдараак айтып коюптур, май төгүлгөн кулакка бензин төгүлгөн деп. Мен билбей келип зажигарканы жалдырып жүрсө, лап этип күйүп кетсе болобу. Үйлөйм болбойт, суудан чачам болбойт, тостур мындасам кайра лап деп күйөт. Э, кулагым эмне болду анан? Акыры алып келип, эки чаңал кумдап келип тыгып бердим кулакка. Кулагым эмне болду билбейм, кум түгөндү елки мына жерде. Кызык окуялар көп, аксакал. Баягы бирөөнүн чачын кыскартып атып, кулакка келип калып туруп, аксакал, кулак керекпи десем, кереги жок деди эле, шап кыркып туруп ыргытып бердим мына сага деп. Кийин биягын кыскартып атып, кулак керекпи десем, керек ука деди эле, кыркып туруп колуна карматып койду мына сага деп. Ого! Чач түшүп кетип туруп ака, чач. Муну эктириш керек да мына жерге. Эмне? Чачты эктириш керек дейм, чача кетти мына жерге. Койчу, эй, каяктагын айтасың? Аме? Бул шал эле сага эге турган. Э, аксакал, эгет чач. Уккан эмеспи? Жок. Ой, мындай түк өскөн жерлерден алып, башка жерден алып барып, башка жака отургузат. Көчүрөт да, бир жерден экинчи жерге көчүрүп отуруп эгет. Анан? Баягын Жамыл ака эктирип туруп ошентип. Мына жери толо чач болуп калыптыр. Э, Жамыл ака, жакшы бекен десем, жакшы экен ука, бирок бир ноо жери болуп атат дейт. Эмнеге десем, бул чачты каяктан алып келип отургузган билбейм. Көчөдө кыздарды көрсөм, чачым тика туруп кетип атат дейт. Ар кыл нерселер болот ака. О-о-о. Э, муну эмне деген моюн ака? Мындай чучук жеген моюн да. Э, чын эле эмне деген моюн ака муну, э? Э, айттым го, жилик жеген, кымыз ичкен кыргыздын моюну да мындай, кыргыздын. Э, эмне болгон моюн болсо эми кичине жууп койбойсузбу ака мына моюнду? Э, өзү бул моюн керекпи, моюн? Же кереги жокпу? Керек? Э? Э, кереги жок. Жок. Жок, болду. Ал. Бол. Керек болсо моюнуң жууп ал. Э, кандайсың, кандай? Өз садага болоюн Келе, десе. кандайсың? Э, иштеп атасыңбы? Иштеп атабыз, э, иштеп Э, атабыз. бир чачты бир жасачы, бир жакшылап кайгырып туруп. Алдыраак отуруп алыңыз, алдыраак. Алдыракпы? Э, жаса. Бир Маанайыңыз жакшылап. жакшы го, той пойго баратасызбы? Ой, тойдан да, андан да сүйүнүчтүү. Жасай бер. Не? Кафеге отурушка баратасызбы? Жок, ай. Э, анан Ой, турмушка чыгып атам, турмушка. Эмиби? Ой, эмиби дебей, дагыбы десең? Аме, дагыбы? Дагы да. Болбой атат да. Неге? Эми мындай да, биринчи жездең менен мен сүйлөшпөй эле турмушка чыккам, ала качып кеткен. Ала качып кеткен. Анан баргандан кийин кемпир кезек топтолуп алат экен, оозго бир кемпири чалкасынан жатып алат экен. Ана аттап өтүп кете албайт экенсиң. Ооба, эме, келин отургузгучтардан арчы. Аларга акча төлөйт. Мурда 600дөн жатчу болчу. А доллар көтөрүп келип 800гө чыгып алыптыр. Ой, билбейм. Иши кылып жоолукту салып алып эле, таш түшкөн жериңде оор, андай мындай эле дей берет экен. Анан ошо турмушка чыккан күйөөмдүн аты да Таш болот экен. Анан таш түшкөн жеринде оор болсо, оор болуп калайын деп отуруп калгам да. А болгон жок. Болбой калды. Экинчисинде анан кийин темирдей бир чоюлуп отуруп берейин деп, Темирбек дегенге тийдим. Аным да болбоду. Үчүнчүсүндө кудайдан берсең, ушудан бер деп, Кудай берди дегенге тийдим. Аным да болбоду. Төртүнчүсүндө токтоп калабы деп, Токтобек дегенге тийдим. Андан токтобой эле, андан кийин эки эрге тийдим, кара жерге келсин. Жасай бер, иши кылып, ушу болуп атат. Эже, Оштун жарымына тийип коюпсуз. Эриңдер пешене ачылбай атат да, кое тур, азыр бирөө чалып атат окшойт. Да, алло. Алло. Я. Жо. Сен уже кеч калып калдың, ооба. Эй, мен уже чачымды жасатып атам. Мына көзүн алайткан бала жасап атат жакшынакай кылып. Ооба, болду. Эй, мен сага кыргызча айтып атам. Ты уже опоздал. Все. Кандай түшүнбөгөн эмесиң, эй? Эй, мен айтып, кыргызча айтып атам. Опоздал. Бул варианты болчу да. Ооба, эме агентствого бергем. Ошол жактан чалып атышат. Ооба. Бүттү. Все. Сиздики «продается дом» дегендей эле экен да. Эй, көнүп калат экенсиң, кагылайын. Эй, анан жанагы «Муж на час» деген бар экен го. «Муж на час» дегенге да чалдым, өлүңдү көрөйүн. Ал эмне деген эме өзү? Эже, ал деген «Муж на час» деген, ал жөн эле аты ошондой коюлуп калган. Ал андайга баягылар чалат, жана күйөөсү иш кыла албагандар бар го. Айнек кага албай же кычкач балка кармай албагандардын аялдары чалат келип, каналды оңдоп бер, эмени, раковинаны түздөп бер деп. Ой, өлүңдү көрөйүн. Ошондой. Эй, улам чакырып алып, маниок берем, келип, маниок берем, же түшүнүшпөйт, өлүңдү көрөйүндөр. Эмне берем? Маниок. Эже, маниок эмес, намек дебейсизби? Жо, ошондой йөктөрдү аябай бердим да. Түшүнбөй койду. Аларың турба чукугандан башка балаын да билбейт экен, эй. Аны ачык жазып коюш керек да, билбегенден кийин, туурабы? Негизи келе жашыңыздан эле бак айтпаптыр да кудай. Ооба. Эй, случайно сен үйлөнбөйт белең? Я. Жок, эже, мен дагы сизге окшогон бирөөгө тийип алгам. А? Эми үйлөнүп калсаң, караштырасыңбы деген ой да. Я. Жашыңыздан өзү бак айтпаптыр да. Ооба. Ошондой болду. Өзү негизи фундаменти начар куюлуп калды да башында. Я билбейм, эже, мен сиздин жарым жашыңыздагы баламын. Ооба. Сиздин фундаментиңиз куюлуп атканда, мен шагылымам төгүлө элек болчу, эже. Туура айтасың. Кое тур. Биякта дагы чалып атышат. Да, алло. Я. Кандай? Кандай? Кандай үйлөнбөйсүң? Үйлөнбөгөнү эмнеси? Эй, мен чачымды жасатып атам. Болбой калыптырбы? Кое турчу. Эй, кандай болбойт? Эй, аласың. Кандай албайсың? Ой, өлүңдү көрөйүн. Эй, аз болсо пачаңды чыгарып кой, мен өлүңдү көрүп карайын. Сага оюнчукпу, албайсың. Кандай албайсың сен, эй? Аласың. Аласың деп атам. Мен эмнени айтып атам, эй? Эгерде албай турган болсоң, эй, тамы жок карасың, айтып коеюн, эй. Тамы жок, машинеси жок карасың, айтып коеюн. Аласың.